Мекен ар бирибиздин жүрөгүбүздө жашаган асыл турагыбыз. Аны коргоо ата-бабаларыбыздан аманат калган. Мына ошондой ыйык милдетти туу туткан уул кыздардан элибиз куру эмес. Бул жылы 18 мартта Койташтагы 73809 аскердик бөлүгүнүн уюшулганына 99 жыл толду. Бир кылымды басып өткөн аскердик блоктогу саамалык жоокерлердин катар көрсөтүүлөрү, кармашуу күрөштөрү менен коштолду. Эң өзгөчөсү болуп, аскер айымдарынын ардактуу күзөт көрсөтүүсү коюлду. Аталган күзөт айымдар тарабынан Кыргызстанда биринчи жолу сыналып жатат. Куралдарды кармаганда, тегереткенде бир сыра колдорубуз көгөрүп, бетибизге чектей мына көгөрүп, тияктарыбызга чейин. Аскердик бөлүк 1918 жылы курулуп, биринчи чабуулун гайдактар менен немис баскынчыларына каршы күрөштөн баштаган. Улуу Ата мекендик согушта Бородинону коргоодо бир нече танктык чабуулдардын мизин кайтарып, душманды токтотушкан. Эгерде аскер майымы аскердик службанын өтүп жаткандан кийин, булар дагы чыдамкай ошо күзүрмөн даярдоо болуп жүрүш керек. Гвардия 1967 жылга чейин Эстон ССРинде жайгашкан. Андан соң бул полкту Кыргызстанга жайгаштыруу боюнча буйрук чыккан. Ошондон бери Кыргызстанга жана элге кызмат кылуунун үлгүсү болгон көптөгөн фамилия алтын тамга менен жазылды. Учурда алар менен тең таялашып кызмат өтөгөн 30га жакын айымдар да бар. Аскердик бөлүктүн чоң жетишкендиктери менен сыймыктанып, биз дагы алардын сүйүнүчтөрүн тең бөлүшүү менен 99 жылдыгын куттуктайбыз. Жаркынай Бешенбиева, МТС Таңшоола.